Ассаламу алейкум достор, мен Рима. Көптөн бери сиздер менен амандаша элекмин. Андыктан ассаламу алейкум демекчимин. Көптөн бери видео ролик чыгара алган жокмун. Анын себептерин эмки роликте түшүндүрүп кетүүгө аракеттенем. Ал эми бул ролик болсо көптөн бери баары сурап келген тема жөнүндө болмок. Бул Кыргызстандан келе жаткан адамдар эмне алып келиш керек Америкага. Америкага келгенде негизи эле Кыргызстандын буюм тайымынан эмнелерди алгыңыз, мындай эмне керектүү болот, эмне Америкада жок, ошол жөнүндө болмокчу. Көптөгөн адамдар грин карта менен жана башка жолдор менен дагы Америкага келип жаткан убак. Ошол учурда эле Америкага келгенде жашоо турмуш кандай болуп кетет, эмне буюм тайым керек экенини жана эмнени ала келиш керек экенин көптөрү билбей турат. Ошол жөнүндө бул роликка баарына пайдалуу болот деп эсептейм. Андыктан деген коңгурону басып коюңуз. Эмки роликти пропускать этпеш үчүн эмки роликти мен эмне үчүн ютубка чыкпай калганым, негизи эле эмне үчүн видеолорду кылбай калганымдын себептерин түшүндүрүп берем. Ал эми бул видеого класс басып жана комментарияда күтөбүз деп жазганды унутпаңыз дагы. Кеттик. Биринчи Кыргызстандан алып келе турган нерсе бул, конечно же, Кыргызстандын сувенирлери. Анткени деген Кыргызстандын сувенирлерин эч жерден, Американын эч бир жеринен табууга мүмкүн эмес. Ошондуктан ар бирөөнүн үйүндө ушундай сыяктанган Кыргызстандан келген сувенирлер бар. Ушундай жашнакай төшөктөрдү Кыргызстандан каптарын эле алып келип алып, анан кийин бул жактан пахтасын салып алганга мүмкүнчүлүктөр бар. Экинчи местого мен ушундай төшөктөрдү коймокмун. Ушундай жашнакай төшөктөр. Азыркы учурда көптөгөн кыргыздар деген бешиктен бери алып келе башташты. Анткени келе жаткандардын балдары бешикке жатып көнгөн. Ошол себептен деген бешик дагы Америкага алып келсе болот. Кийинки мен айта кетчү нерсе бул деген китептер, кыргызча же орусча китептер, балдарга китептер болмокчу. Списокты улантмакчымын. Кийинки нерсеси бул балдарга жана өзүңүздөргө кыргыз кийимдер. Анткени бул жакта кыргыз комьюнити, кыргыздар көп болгондуктан кыргыз центрлерде кыргызча мероприятиялар өткөрүлөт. Ошол жактарга кыргыздар көбүнчө кыргыз кийимдерин кийип барып, негизи эле эчке сүрөткө түшкөнгө бир нерсе болсо, ошо кыргыз кийимдерди сүрөткө кийип түшкөн өтө жакшы көрүнөт. Дагы бир керектүү нерсе бул ушундай монтажница десем болот. Анткени деген Америкадан деле тапса болот, бирок Кыргызстандан ушундай монтажница кички чакан монтажница ала келсе дагы өтө жакшы. Андан кийинки списокко мен деген специяларды кошмокмун. Мен көбүнчө Кыргызстандан кимчи алдырам жана мондай универсальный приправаны алдырганды жакшы көрөм. Баардык тамакка кошконго мүмкүнчүлүгүң бар. Жана башка дагы шорпого, шашлыкка жана башка специяларды алдырып турам. Бул эмне үчүн кылынат? Американский вкусовой предпочтениялар өтө башкача болот Кыргызстандыкына караганда, жана ошол эле тамакка кошуучу специялары, муруч, калемпир жана башкачалары башка даам берип турат. Ошол себептен Американын тамагына көнүш биринчи күндөрү өтө кыйын болуп сезилет мага. Анан өзүңүздүн тамакка кошо турган специяларыңыз болуп, ушуларды кошуп тамакты үйдөн жасап көнсөңүз, анан кийин көнгөндөн кийин уже американский тамактардагы башкача даам сезилбей калат. Кыргызстанга сагынычыңыз жок болуп калат. Ошол себептерден деген мен бирден бир алып келетүүчү Кыргызстандан нерселер бул деген специялар деп баарыңыздарга совет бермекчимин. Ден соолук адамга эң керектүү болгондуктан таблеткалар жөнүндө дагы айта кетким келет. Негизи эле Америкага келатканда эгер кандайдыр бир ооруларыңыз бар болсо, обязательно өзүңүздүн таблеткаларыңызды ала келишиңиз зарыл. Особенно эгерде балдарыңыз ангина менен ооруса же дагы бир кандайдыр бир таблеткаларды врач предписание кылса, ошол таблеткалардын баарын Кыргызстандан ала келген жакшы. Анткени Америкада система башкача. Жөнөкөй эле антибиотикти магазинге барып ала албайсың жана сизге ал антибиотикти эч ким жазып бербейт. Биринчи 3 айга чейин страховкаңыз жок болот. Ошондуктан эч кандай бир врачка бара албайсыз деп айтсам дагы жаңылышпайм деп ойлойм. Ошондуктан баардык таблеткаларды өзүңүз менен алып келгениңиз жакшы. Баарын алып келген, айпери деген, эмне ингалятор экен. Анан жана эмелерин көргөсөң, парацетамол, тачка. Эмне? Бул ошол лапирамид ичип коробкаларын алып салганбыз, местаны ээлебесин деп.
калгандарын артылган. Биякта жана укол аткан нерселерин көргөзсө. Азыр бул Linex эме балага Бобо чиккен, жок, боботик эмес, баягы үчөө өткөндө пробиотик. Анан бул детский парацетамол болсо керек. По-моему, бул да парацетамол. Бул аспирин. Ушундай пачкалап эле алганмын, көп бересин деп. Бул мукалтин. Даже дагы кээрлерин бияктагыларга берип койгон. Мындан кийин калгандан кийинкилери Айпери көргөзөт. Фурацилин. Ушунун ичинен кайсынысын көп колдоносуң, Айпери, ушуну айтсаң? Кайсынысын көп колдондуң сен? Амоксициллин, парацетамол, ошо как обычно эле. Чиреда аллергияга бардыгы эле керек болот экен, бирок мындай на все случаи. Негизи мен айтканда могул Linex жакшы помогать этет деп айтам. Балдар жөтөлүп калса тамагына майлап койсоң, ушул негизи эң жакшы помогать эте турган болот. Анан мукалтин и парацетамол эң керектүүсү деп айтсам болот. Жок, бирок по-любому керек болуп калат экен. Мисалы үчүн сага эмес болсо бүгүн эле азыр эле бербедим да лапирамид бирөөгө. Ошондой да. Бул нистатин таблетка, өзү ойлоганга, даже мондай градусниктен бери алып келгенбиз. Анткени бул жакта эме градус эмес, Фаренгейт менен өлчөт экен. Анан толтура бул ципрофлоксацин. Бул да антибиотиктин кичине күчтүүрөөгү. Сальбутамолдон бери алып келгенбиз. Бул сальбутамол. Это ингалятор тоже. Адышка болуп калса, маздардын түрү менен бул оксалиновая мазь. АЦЦ тамак ооруганда. Нистатин бул оксалин, нистатин. Анан үчүнчүсү облепиховое масло деген бар. Ал каякта экен билбейм. Ошо үчөөнү бул ойлоганга стоматитке колдономун. Флакон алып келгенмен, бир пачка, ошо 50 штук, ушу жарымын колдонуп. Бул жакта өзүбүз алдыган жокпуз, көбүнчөсү эле ушул тааныштарыбыз, досторубуз ооруганда биздин жардамыбыз тийди да ошо. Бул ампициллин балдарга ошол антибиотик качестве калбай калды. Анын ошол растворлору менен натрий хлорид бул цефтриаксонго, бул навакаин ампициллинге растворлору менен. Айпери өзү медик, ошондуктан бул таблетка шприцтеринен баары өзү санап канча керек экенин бүт санап ошого алып келгем. Ашыкча бир шприц да ашып калбайт да. Бул 5 граммдык шприц. Бул амоксициллин коробка бул жакта жүрөт экен. Ушундай пачка алганбыз дагы, анан коробкаларын чыгарып салып, пакеттерге салганбыз, место элебесин деп. Аябай эле көп болчу. Бул система. Системаны издегендер да өтө көп экен, шашылып түрдө иногда даже саткан күндөрүбүз да болду. Мисалы Кыргызстанда сом менен алганды, бул жакта еще аптеканын баасынан арзан сатып атып, мен ушул дары-дармектердин акчасын чыгарып алдым десем да болот да. Бул система. Андан бул дагы шприцтер 2 граммдык, 5 граммдык, ошол кайсыга кандай керек болсо ошонун баардыгысын алганмын. Эми кандай медикамент на всей случай жизни алып келиш керек экен да. Бул перекись водорода, ошо бир жериң бир нерсе болуп калса, обычный эле мына бинт, диклофенак, димедрол, бул глюкоза. Глюкоза экен 5%. Физраствордан бул рингер экен, ичиң өткөндө балдарым иногда кусса, ошо рингер Кыргызстанда саят го, ошондой рингер алып келгем. Бул аскорбиновая кислота, витамин С, эмеге глюкоза 5%ге кошуп берет, ошо ичип өткөндө кичине балага кубат берет да. Глюкоза жок болсо физраствор менен деле берип койсо болот. Ошо бул глюкозалар, ошол саны менен алып келгенмен да, кичине эле колдондум, пока Кудайга шүгүр кереги тийелик. Негизи кереги тийбей эле койсун, бирок сактыкка кордук жок. Бул тетрациклин для наружного применения, ошол дагы бул мына облепиховое масло, айтпадым беле жана, ооздо стоматитке заживление болгонго жардам берет. Зон 4, бул зон 4 укол, бул адам баягы кусканда токтотот да. Бул дексаметазон, гормональный бул, бирок бул да керек болот. Папаверин, обычный эле папаверин, бир жерин катуу ооруп эле чыдабай барса, обезболивающий кылып сессияны болот. Бул болсо глазной мазь, Капля. капля. Ленкас. Мындай ленкастар керек.
жакшы помогать этет экен. Жөтөлүп калса балдар эме мойнуна эле сүкөп койсо жакшы. Мына достор, бул Кыргызстандан эмне заказ беришет көбүнчө? Бул мындай получается подарок. Кыргызстандын флагы обязательно. Максим Шоро! Новогодний эмес выпуск. Мясорубка. Жакшы. Калпак. Обязательно калпактар керек, анткени деген бул жакта калпак деген нерсе жок. Кичинекей даже. Идриске. Идрис? Кышка мал болгондуктан маасы. Намаз окуган кишилерге особенно маасы жакшы. Калиш мененби? Калиш менен. Маздар тракта жүргөн үчүн. Это жолуктар алып. Жолуктар обязательно. Жолуктар алып. Билдим. Это что-то. Курут. Обязательно курут алып келишет Америкага. Бысмылда. Жытынан. Айдеринче. Это что? Бобы? Өрүк. Папкенский өрүк. Потом очайын ачпайын ба, стоит, не стоит. Носки. Термоноски. Жакшы. Бул видео сизге пайдалуу болсо буга класс базыңыз жана эгер кимде ким Америкага келе жаткан болсо же болбосо келгенге даярланып атса, ушул видеону ал адамдар менен дагы бөлүшүп, информациясын көбөйтүп коюуну унутпаңыздар. Андыктан ассаламу алейкум, эмки видеодон көрүшкөнчө.